Мынакей, мына бул 1604. Мына бул жүгөрү оргон компания сыяктуу конок оробу же көрөлү. Буудай орот экен да. Анан кийин мына компанияларды карасаңар болот. Анан кийин мына атыздагы, конокто чөптөрдү чогулткан, чөп чогулткан, атызды тазалаган аппарат. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, тонна, 12. Эки жака барса, бир 12-20 метр жерди шыпырат да, 20 метр жерде шыпырылат. Анан кийин мыналар техникалык товарларды көрсөңөр болот, байкелер. Мына, балким, ушулар керек го силерге. Мына, бул деслепки өз кезинде аштык склад бар экен, туугандар, дыйканчылык. Мынакей, баардык толук. Сурап аткан мотоблок деген, байкелер, мынакей, мотоблоктор бар экен. Мына, ар түрдүү мотоблоктор бар экен. Өткөл болбой калган жак. Экинчи кол мотоблоктор бар экен. Эгер ушуну ала тургандар болсоңор, басып сүйлөшүп берем. Такыр ушу тура берип, иштетилбей топу басып кетиптир да, бирок баасы арзан чыгат ушулардын. Такыр ала турганың болсоңор, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16 дагы болушу мүмкүн. Бир нары жактарга 20 талдай. Ушуну такыр оптомго бирок алып кетем дегениңер болсо, арзан сүйлөшүп берем, туугандар. Ушу мотоблокторду такыр топу басып кетиптир, жуусаңар эле жаңы экен. Көрдүңөрбү, дөңгөлөктөр эч кандай, мынабу дөңгөлөктүн кырын карагыла, эч кандай упурабаптыр. Негизи иштетилбей деген кеп, көп иштетилбеген, тура берип топу басып кетиптир. О, мында бирөө бар экен, көрбөппүз буну. Тартууларды көрдүңөр, ушундай. Ой, мына бул 1200 йото. Караш керек да буну. Ичи орундуктун үстүнө алынбаптыр, көрдүңөр го, жаңы. Канча ана жерде? 2020, 2022ники экен. Мына бул 2022 йотосу экен, 2022 тракторлор экен, алдыңкы жылы эле чыккан, эч кандай айдалбаган тракторлор экен да, жаңы, баардыгы жаңы экен. Тигил жакта эскилер дагы бар экен, комбайндар. Тигил жакта товарлар көп экен. Мына, мынакей, туугандар, жаңы товар, эски товар, баардыгы бар экен да. Йото 704, 500дүк, 704дүк, 1000дик, 1004дүк, түрлөрү көп экен да, туугандар. Силер, байкелер, силер айтсаңар мага тибин, а мен тибине карата айтып берем. Бул жерде товардын түрү көп. Силер бакисин менен сурап берсеңер, силер айтып эле келатам, кытайдан бакисин анык, ананы мынанын канча дегенге булар мындай башы ооруйт, байкелер. Ошо өзүңөр ала турган түрүңөрдү айтып берсеңер, мен сурап берейин. Байкелер, кандайсыздар? Мына бул жаңкыл май менен, бензин менен жүрө тургандары, өзү төгө тургандары, моторлук, сопек мотор колдонулгандары. Мына бул 3500 доллар. Анан кийин мынабунусу 4000 доллар. Мына чоңураагы, мынакей. Андан кийин мына жерде бир нускасы бар, бул 5000 доллар экен. Мына бул дагы чоңу дагы. Мынакей, дөңгөлөктөр дагы чоң, карасаңар, мынакей. Бул 5000 доллар, 5000 долларлыктары мына булар. Ушу мына булар 4000 доллар. Ал мына кичинекейлери 3500 доллар. Азыр дагы бир трактордун сатылган жерине келип калдык. Бул жактагылардыкы бүтүндөй только жаңы тракторлор экен, туугандар. Мына жер айдагандакы сеялка дейбиз, урук көмгөн. Мына болбосо конок урук салгандакыдай товарлар экен да негизинен такыр. Ана йото, мына бул жердекилер көрүп бакалы. Доңфанг йото экен мына дагы. Мынакей йотонун тракторлору, туугандар, такыр чоң тракторлор йотонун. Ушинтип заводдордо жүрөбүз, байкелер. Ушундай мен келгенде дароо айтсаңар, керек тракторго мен дароо салып берем. Мынабу 504 Доңфанхун йото ма, кичик йотонун укасы экен мобу, небереси. Мынадай. Эми артындакыларын көрсөк, байкелер. О, мына кош кабат, кош кабаттыктар экен да. Мына бул мынадай үч төрт кабаттыктары, только жаңы тракторлор экен. Көрсөңөр, только жаңы йотонун чоң кичиктери, Доңфанхундар, баардыгы бар экен. Анан кийин ана жерде комбайндар бар экен. Мына бул жер айдаган, жер оодаргач, аркасын чалма кылгач, аркасынан малат, мына чалманы эскеч, бир, эки, үч, үч кыл функциясы бар экен мынанын, туугандар. Анан кийин мына бул эмне кылат? Бул дагы чалма эскен товарлар экен. Мынакей, только жаңылар. Ана жерде комбайн, ватүжү, сенчей, жыгач көтөргөн, пыгач көтөргөн, тиякта буудай оргон комбайндар. Мына ама тияктарына дагы азыр барабыз, туугандар. Ушундай только товарлар бар экен. Мына бул конок оргон комбайн экен, конок актай турган, такыр коноктуку, жүгөрү. Мына жактагылары такыр ушундай. Бул жактарды карасаңар, туугандар, көп экен. Мынакей, такыр конок оргондору.